Куттуктоо чакыралы Айгашка акын Аалы Туткучев. Аалы Туткучев. Жана ошондой эле анын атаандашы, 40тагы кыз Карима Оралова. Алла деп сөздү бастасак, тилимиз неден жаңылар? Арма деп сөздү бастасак, жырымыз лағыл ағылар. Бүгүнкү мынау жыйынның ел үшін үлкен мәні бар. Өткенге құрмет көрсетер, ұрпағы ертең бас ұрса, әу бастан ұлттың заңы бар. Халықтай мынау бабамыз 130 жыл деп ұрпағы тойлап жатқан шағы бар. Қазақ, қырғыз бас қосып, салтанат құрған сәні бар. Үш қыз келіп қазақтан, кәрі қошқар Бөрібайдың бастап келген жағы бар. Жиналып отқан әлеумет бойында қызу қаны бар. Кәримадай қызыңның сәлемін ыстық қабылдалай. Алдына шығып ел жұрттың алғанбыз алғыс неше рет. Жыр қымызын сіздерге ұсынайын кеселеп. Тілекке енді көшейін, жүрекке тартып төтелеп. Аттарыңызды атасам, жарасар еді жекелеп. Уақыт бірақ жетпейді, қысып жатыр ғой төтелеп. Біздерден қалсын жақсы айтыс, сіздерден болса қошемет. Айтысқа бірден көшейін. Алыдай бауыр жырлай ма? Қазақша деуші жырлай ма, қырғызша дейді ырлай ма? Үш қызын қазақтың бастаған, Бөрібай ақын жаңағы кәрі қошқар ғой мұндайда. Кәртейіп қалған шағы бар. Ол Бөрекең кей кезде көне бермеуші едің қайға. Қадірімізді білетін жас қосқар жақсы мұндайда. Қырғыз, қазақ жиналыға бүгін КТР залы шаң болды. Ал эми акындар чыгып айтышып, ар бир сөзү дал болду. Кээ бирөөсү жаш болду да, кээ бирөөсү кар болду. Ой, калык атамдын тоюнда акындар ырдап олтурсаң, ар бир сөзү бал болду. Бирөөсү желектей көккө желбиреп, бирөөсү басылып жерде нан болду. Кыргыздын каймагы келди деп атсам, бири кочко, бири серкең, акындын баары мал болду. Андан акын катарың артыңан чуркап жетейин. Эстеп турса көпчүлүк, мен эстекең сымал эзейин. Мен жаш кочкор же карт кочкор болбоймун, тулпардай туурда безейин. 5 миллион кыргыздын үмүтү турат мойнумдан, ушуну барктап сезейин. Үч кой. Менен бир кочкор казактан келди деп атса, мен серке болуп нетейин да, эрке болуп нетейин? Ой, айланайын, аксакал, таягыңызды берсеңиз, мен койчуман болуп кетейин. Ой, айланайын, көпчүлүк, калк деген ким эле? Каза берсе түгөнбөс, ал кадам жай болчу тим эле деп аталар айтышып, тарыхта калганыр эле. Казакка барган кезинде качырчу баарын шыр эле. Азыр мен дагы алакандай кыргызда комуз кармаган баламын. Кайсы жерде болбосун, кыргыз деп обон саламын. Азыр мага салышты казактын систей аялын. Мен аял деп айтсам, жаңылам. Кечиргилең, эгерде кепчилик кетсең алыдан. Жана Мирлан эмне деп айтты, түшүнбөй калдым, калайык, сурайынчы баарыңан. Мирлан чакырып жатканда 40ка чыккан кыз деди. Аны кайдан билди деп аябай ичим тыс деди. Ой, кагылайын, карагым, азырынча шашпаңыз. Мен узагыраак ырдайын, сиз алда кагазды жаттаңыз. Ой, айланайын, көпчүлүк, мен калкыма көңүл айтамын. Кары жашың келдиңер, жалпыңа көңүл айтамын. Бүгүн өткөрүп аткан той менен шартыңа көңүл айтамын. Мындан канча жыл мурун илгериң алынын ушул билгени казакка каркыраны берген соң кейди өтө кайгырып. Андан бери күн өттүң ортодон, жыл өтүп, анан ай жылып. Азыр дагы карачы, силерге акын катарың аргендей обон салдырдык. Азамат менен Алтын Гүлдү кош жылдыздай жандырдык. Азаматты болсоң, атайын казакчаң обон салдырдык. Каркыранын айтты артынан кантейин бүгүн калкыман, экинчиң азаматты да калдырдык. Эми баятан бери мен салайын кыргыздын гана обонун. Жанагы баян сыяктуу айтпайын анекдот менен жомогун. Могул жакты карасам, ой, элдер ала канчап сүрөсө купулун элдин толомун. Конокту кыргыз сыйлаган, мынакей Карима болду коногум. Мен босогодон отурам, айланайын, Карима, бош сиз үчүн жогорум. Тиякта сок эле сок деп кыйкырат. Ой, түшүнсөңөр болбойбуң, аялды кантип согомун. Мына алы не дейди? Ойын әрі қозғаймыз. Мақтай берсе жігіттер, қыз болып кете жаздаймыз. 40тағы қыз деді. Жүргізуші ойын айтып, оған бірақ азбаймыз. Роза Аманова екеуміз 18-дегі қыздаймыз. Қыз дегеннен шығады. Бір оңғаныңды ұмытпа. 40қа келсем де қалқатай. Бой берген эмесмин кылыкка. Кыздын түбү ана гой. Сол анага өзүңдү бас урганыңды умутпа. Мен сыяктуу анадан туулганыңды умутпа. Айта берсем, бул жерде екі ел деген ойым бар. Айтыс жасап, дүркіреп бой көтерген қырғыздар, бауырларым, бойың бар. Қазақ, қырғыз бір туған деген сөзді мойындар. Қағаз алып мен шықсам, атын ұмытып қалам деп алып шыққан жайым бар. Оны құрметтеп, қошеметтейтін халық деген ойым бар. Мына өлеңім, Алыжан, дәріс алғандай сабақтан. Бір Алла өзі өлеңді бойымызға дарытты, құдірет етіп жаратқан. Аталарыма мың алғыс. Таяғын неге сөз еттің? Қошеметі ғой қаратқан. Халық тумаса саяқтан, шапалақ болат қаяқтан. Қарайсыздар ма, ағайын, ойым бөлдім, аңғардым. Мынау алы баланың әр сөзіне бүгін таң қалдым. Қырғыздан құрмет көрсеткен ықыласыңнан айналдым. Қазақтан келген үш қызды, Бөрібайды сен қосып, басын бастадың жанжалдың. Ақындардың барлығы мал болып кетті ма дейсің, сөзін айтып балдардың. Таяқты бер деп атаңа, ықыласыңды қалай аңғардым. Екі араға мені сап, дәретін бұзба шалдарды. Ой, айланайын, Карима. Көрсө кыз келген экен жаныма. Амантайга туш болбой, азаматка туш болбой, туш болгон экен алыга. Кыргызда жолдуу жигитмин, ушинтет дайым багыма. Антсе дагы карачы, далай акындын көбүн согосуз. Тийишем деген акынды тик ордуна коесуз. Албетте, жаныңызда бир топ акындар болот, дармансыз жана чолосуз. Анан кыз түбү барып эне да деп ырдап айтып коесуз. 40ка жашың келгенче кыз бойдон жүрсөң, эжеке, кантип эне болосуз? Анан да сизге айтарым белгилүү болсун, акындар бүгүнкү сахнада чуркары. Мен акынды мал деп айткан жерим жок, өздөрү башып карачы, уктуго бүтүн өлкө бул шаары. А мен болсо кочкор боло албайм, мен кыргыздын болом туруп тулпары. Анткени эч качан кой эчки серке боло албайт, калыктай кара жоргонун тулпары. Антсе да мында келген соң, агайын элди көргөн соң, акын кылып Кудайым алп өнөрдү берген соң, ырдайын, чыңырдайын, эринип карап турбайын. Айланайын, Карима азыр мага кеп айтты, сен дагы мендей энеден туулгансың деп айтты. Ырас, ырас айттыңыз, жалган болсо неге айтты? Анан сизге айтайын ардактуу эне жөнүндө. Эне деген нерсени эч качан бүтпөйм өмүрдө. Азыр мен ырдап алайын, эже, салып туруңуз көңүлгө. Эне деген бул өзү баарынан ыйыктой зат экен. Энелердин элимде ар дайым болсун баш эсен. Алтыным десем жаңылам, бул алтын, бул темир зат экен. Алтындан артык эмесмин айдайың болгон апакем. Күмүшүм десем жаңылам, күмүш бул буюм зат экен. Күмүштөн артык күлгөнү күндөйүм болгон апакем. Апа деген бул өзү бал үчүн дайым таза экен. Балдарына жалынган ар бир сөзү бата экен. Дүйнөдө бир да баланын энесин оорубаса экен. Ошондой болгон буйрусаң энелерден деп билем, өзүңүздү кыргызга жеңелерден деп билем. Балдарын салып үстүнө турмуштун деңизине чөкпөгөн сизди кемелерден деп билем. Андыктан минтип кадырлап, сизди көкөлөтүп, бийикке көтөрүп коюп көп жүрөм. Аялды сыйлай албаган ал эч убакта жарыбайт. Энелердин мээрими эмне оору болсо дарылайт. Энеси бар адамдар эч убакта ой карыбайт. Эми жаркылдап кыргыз ичинде бир кезде асыл асыл айымдардын элеси болуп жүрө кой. Калкылдап турмушка чөкпөгөн акындыктын үстүндө кемеси болуп жүрө кой. Жаныңда мендей аалынын жеңеси болуп жүрө кой. Калыктай уулдуң өстүрүп, эрезеге жеткирип, казакта далай балдардын энеси болуп жүрө кой. Карасаң көз тоймайтын келбетине, әкелген қандай ана жер бетіне. Осы алыны кешел бері мақтап еді, қырғыздың ең күшті ақыны деп әулетіне. Айналайын қарағым, қадірімді білген алының қол соғайы құрметін әуалалай. Басыңа бағың келіп қона берсін, теңіздей толқып шабыт тола берсін. Қалжыңдап айтып бәрін біз отырмыз, керегін өзі халық ала берсін. Азаматты пір тұтқан мұсылманбыз, жігіттердің бағы әрке жана берсін. Қырғыздың атын шығарып алыдайын, ақындарың шоң жұлдыз бола берсін. Маған бата берген ет Әшірәлі Айталиев, үрметі сол сияқтау бола берсін. Алыдайын жас ақынның болашақта сіздердің қошеметіңізбен халық ақын ау бола берсін. Алалайын. Түйіндеп сөзді тоқтатсам, жүзіміз нұрлы жайнасын. Қазақ қырғыз бір туған, қайда жүрсе тойларын ортақ болып тойласын. Әр қайсыңыздың ағайын, отбасыңызды қашанда Алланың нұры жайласын. Әлемде бейбіт заман боп, екі елдің бірлігі, басшыларымыз аман боп. Бауырларым қырғыздар, басыңнан бағың таймасын. Жогорудагы.